Жок, башында өз өзүнчө жолугуп турдук да, анан кийинчерээк эле эми экөө чогуу отуруп калыптыр бир жердечи. Анан каяктасың деп сүйлөшүп, Азия Моллдо, ошол жакта отуруштур кафеде. Анан барсам, маңдайда отурган да вроде. Анан келип эле, кандай деп эле мынтип колунан кучактап неметсем эле, көрсө, немеге, Айжан экен да. Айжан мынтип чочуп эле тааныйм, сүрөттөн балким көрсө керек, бирок жашоодон көргөн эмес да, чочуп. Ал учурда сиз тааныбайт элеңиз Асылды? Ал учурда ооба. Жок, биз экөөбүз кафеде отурганда, анан келип эметкен да, келген да болчу. Сиз ал Айжан деп ойлоп турсуз да, э? Жок. Нуржан деп. Нуржан деп ойлоп турсуз да, э? Жакшы. Айжан, Нуржан, айтыңыздарчы, ушундай эгиз жигиттерге турмушка чыгабыз деген ой болду беле? Жок, болгон эмес. Ойлонгонбуз бул жөнүндө, мындай мечта сыяктуу эле болчу. Анан кийин эгиз балдар болсо деп, э? Жакшы болмок депчи.